Салык көбөйөбү, көбөйбөйбү? Жок, бир да салык көбөйбөйт. Анда жаңы салык кодексинин автору сизби, ким? Жаңы салык автору мен деп айта албайм, анткени көп коллектив иштеди. Бирок сиз да барсыз ал жерде. Арасында мен бармын. Мына ошол жерде силер жеке менчик бала бакчаларга салык киргизебиз деп атасыңар. Кыргызстанда жеке бала бакча менен 30% гана бала азыр бара алат, мамлекеттин күчү жетпейт жакын арада. Анда эмне үчүн буга киргизебиз деп атасыңар? Анан буга кайра көбөйтпөйсүңөрбү жардам берип? Анткени мамлекет күчү жетпейт да, жеке менчик сектор жардам берсин бала бакчаларга. Айылдарда жеке менчик бала бакчалар ачылып атат. А силер салык киргизип атасыз десеңер, бул туура эмес да. Абдувахап Мамадрасулович, сизде кичине башындагы проектте жүргөн редакцияны айтып атат окшойсуз. Акыркы редакциясында билим берүү тармагына жана бизди дарылап аткан дарыгерлердин тармагында мындай салыктар кирбейт, жеңилдиктер калат.